Сабактарыңды окуйсуң, сен эмне, бүттүңбү тапшырмаңды? Сабак неме, жанагы неме деген, түшүнө албай атам зоологияны. Эмнени? Зоологиядан бөлүнөт турбайбы да: сойлоп жүрүүчүлөр, сүт эмүүчүлөр, анан кемирүүчүлөр деп. Сойлоп жүрүүчү, сүт эмүүчүлөр деп. Ошентип бөлүнөт экен да. Анын эмнесин түшүнбөйсүң? Жаз, сүт эмүүчүлөргө биз киребиз. Сен, мен, карапайым элдер сүт эмүүчүлөргө киребиз. А жанагы чиновниктер, коррупционерлер кемирүүчүлөргө кирет деп жаз. Жерден бери кемирип сатып атат да. Эми жанагы подхалим, кошоматчылар бар го, аларды сойлоп жүрүүчүлөргө кирет деп жазып сал. Ошентип эле жазып кой. Ошондо президенттер кимге кирип калды? Президенттерди, алар канаттууларга кирет деп койчу, учуп кетүүчүлөр деп койчу.